Бізді көрсөң қачпағың, албайбыз от жақалап. Ақылың жетсе егер, тауып алсаң тапалап. Тапалап, тапалап. Тап-тап, тарап-тап, тарап-тап, ту-тап-тап, тарап, тапқан тапалап. Ассаламу алейкум, арбаңыздар сүйіктүү телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда тапкан тапалак көрсөтүүсү. Буйруса аба ырайы эң мыкты, апапакай кар. Буйруса бүгүнкү көрсөтүүбүздү мыкты деңгээлде өткөрүүгө аракет кылабыз. Кеттик эмесе. Саламатсыңарбы, урматтуу жаш. Кандайсыңар? Атыңыз ким болот? Ассаламу алейкум. Эрке. Достор менен. Ооба. Карачы. Таза абада. Студентсиз. Ооба, студент. Кечиңиз. Программыз. Бисмилла. Күрөн тандам. Кайсыл оқы жайда оқыз? Ошмада. Ошмада. Қанчан чүкіз? Өзіміз кіз. Бұл сіздің бірге оқыған? Класташтар. А, класташтарыңыз келді. Әргім әр жерде оқыйды, а? Сұро, мұнда екен. Ұйық Құран кітебінің Қырғыз Республикасының конституциясының айырмасы өте чоң, бірок бір оқшош жері бар, ал емінесе дейді. Егер конституция менен Құрандан кичине маалыматыңыз болгон болсо, таашыңыз керек. Ыйык Куран менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын бир окшош жери бар. Бир окшош жери. Билбейт экен буну. Аракет кылып көрбөй эле. Конституция канча бөлүктөн турат? Ушуларды билесизби? Жок. Анда сиздин классташтарыңыздан сурайбыз да биз. Саламатсыңарбы классташтар? Кандайсыңар? Окуу жакшыбы? Атыңар ким болот? Бегайым. Бегайым, сиз кайсыл окуу жайда окуйсуз? Инфакта. Инфакта. Ыйык Куран китеби менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын айырмасы өтө чоң, бирок бир окшош жери бар дейт. Ал эмнеси болушу мүмкүн? Окшош жери билбейт экенмин. Эми конституция же Курандын мен айтпа. Ал экөөндө тең баягы туура жолдо жүрүүгө багыттайт. Жок, негизи экөөндө тең эле туура жолго багыттайт, бирок дагы бир окшош жери бар. Мындай бир окшош жери бар, өтө бир таң калыштуу окшош жери бар. Мен Куран анык конституцияны тууган эмес го, бирок ошол балким биздин конституция Курандын бир жерлеринен алынып жазылгандай бир окшоштук жери бар. Ошол эмнеси? Билбейм. Канча бөлүктөн турат деп ойлойсуз мисалы? Кыргыз Республикасынын конституциясы. Төрт бөлүктөн. Кандай бөлүктөн? Билбейт экен. Рахмат чоң силерге. Жакшы эс алгыла. Саламатсыз бака. Тапкан тапалак көрсөтсө аты жөнүм Айман Бабулов. Сизге бир суроо берели, туура жооп болсо белек болсун. Ыйык Куран китеби менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын айырмасы өтө чоң, бирок бир окшош жери бар дейт. Эмнеси болушу мүмкүн? Куран менен биздин конституциянын бир окшош жери бар экен. Эмеспи? Конституцияны? Кыргыз Республикасынын конституциясы менен ыйык Курандын бир окшош жери бар. Ал эми конституция, Куран эми мыйзамдай да? Мыйзамдай, ал анык эле нерсе. Дагы бир окшоштугу бар экен. Мисалы башка мамлекеттердин конституциясынын окшошпойт экен, бирок биздин конституциянын бир жери окшошот экен. Курандын бир бөлүкчөлөрүнө жакын да. Мисалы. Мисалы. Бөлүмдөрүнөнбү, бөлүкчөлөрүнөнбү? Мыйзамдарынан окшошпу? Жок, маанисинен эмес. Сан жагында. 30 пара Куран да, 30 пара. 30 пара Куран. Эми табышыңыз керек. Жакында эле калдыңыз. 30 пара Куран. Жалпы сүрөлөргө бөлүш керек. Анан конституцияны табыш керек. Экөөнүн бир окшош жери бар. Аябай таң калыштуу. Эми балким ошол легендарлуу парламент, балким Куранга окшош болсун дегенби, же ушул жакшы ниет кылышканбы, өздөрү билсе керек. Ушул бөлүктөрү. Куран 30 пара? 30 парадан Куран турат. Мыйзам 30 бөлүктөн турабы? Жагында. Окшош, окшош. Ошо окшош нерсе. Азыр айтсам эле таба аласыз да?
Конституция канча бөлүктөн турат? 30 бөлүктөн турат конституция. Жок. Ошону гана тапсаңыз табылат. Экөөнүн аябай окшош жери бар. Так так şu сандар, сандарга тиешелүү. Аны билбейт экен. Жакшы тилек айтып коюңуз кыргызстандыктарга. Баары эсен аман болсун, тынч болсун. Рахмат жаң. Арбаңыз. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Саламатсыз ба? Атыңыз ким болот? Кадыр. Кадыр ака. Суроо мындай болуп атат. Азырынча эч ким таба элек. Тапкан табага кандай? Ыйык Куран менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын бир жери окшош экен. Сандар боюнча, бөлүмдөрү боюнча. Эмнеси окшош болушу мүмкүн деген суроо. Ну багда го. Эркем болду. Мисалы, Куранда канча суроо бар? Тапкан табага. Суроо билбейм. Конституцияда канча берене бар? Рахмат. Ооба, буйруса тандай. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Кандайсыз? Кандай жакшы. Жакшы, ассаламу алейкум. Жакшы. Атыңыз ким болот? Базарбай. Базарбай аба. Канчага чыгып алдыңыз? 63. 63. Пайгамбар жашы экен, а? Классташ, дос, друг. А, классташ, дос, друг. Тапкан-тапалак. Суроо мындай болуп атат. Ха. Куран менен, ыйык Куран менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын ушул сандары, бөлүктөрү боюнча мындай санын эсептегенде бир жери окшош болот экен. Ошол кайсыл жери деген суроо болот. Мисалы, Куранда канча сүрө бар? Куранда канча сүрө бар? Билбейм. Так. Куранда. Куранда. Куранда, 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 Куранда. И сүрө көлө болсо керек. Көлө. Көлө демби? Көлө. Биз мына эми Кудай тоолдун намаз окуй элекмин да мен эми сүрөнү билбейм. Конституциянын канча берени бар конституцияда? Ох, ошондо билбейт экен. Рахмат. Сүнү кандай? Рахмат. Рахмат. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Атыңыз ким болот? Жодарбек. Жодарбек. Куранда канча сүрө бар деген суроо болду. 163. 163. Кыргыз Республикасынын беренеси, Кыргыз Республикасынын конституциясында канча берене бар деген суроо болду. Аны билбейт экен. Рахмат жаң. Рахмат. Саламатсыңар. Убакыт болот а жигиттер. Атыңар ким болот? Муслим. Муслим. Атым Канымбет. Окуйсуңар а? Каякта? Мисфакта. Мисфакта. Бизде бир суроо бар, аябай татаал болду, бирок эч ким таба элек. Ошондуктан суроону өзгөрттүк. Бир суроону тандаңыз жаңыдан э. Канчанчы курс? 3. Кайсыл инструментте ойной аласыз? Комус. Комуста э? Эмеки суроо. Кыргызстанда канча район, канча шаар, канча облус бар? Билбейт экен. Бирөөсүн дагы облус, чет облус бар экен. Чет облус. Канча район бар? 32 ба? Адашпасам. Шаарчы. Шаарын билбейт экен. Рахмат жаң. Рахмат. Ассаламу алейкум жигиттер. Кандайсыңар? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Студентсиңер да? Кайсыл университетте окуйсуз? Туда. Туда. Кесибиз? Автоэлектр. Автоэлектр. Канчанчы курс? Бир. Биринчи. Суроо мындай болуп атат. Кыргызстанда канча район, канча шаар, канча облус бар деген? Билбейт экен. Бирөөсүн дагы э? Жок. Жети облус бар. Жети облус бар. Район билбейт экенбиз. Чамалап жок деген. Чамалаппы? Чамалап. Район. Бир жүз. 200'ге барып калса керек. 200'ге барып калат а. Шаардан канча? Шаар, шаарчалар кошулат да бар а. Эми шаарчаларды алып коелу, шаардын өзү. Шаарлар. Шаарчалар. 7 шаар бар да эми. Жок, 6 шаар. Мында шаарча, шаар окшогон 6 шаар. Шаарчалар 26 болуп кеткен негизи эми бөлүк-бөлүк кичине-кичине. Шаарлар канча деген суроо. Райондор 200'ге жак. 200'дөн өтөбү. 200'ün тегереге дөн. Тегереге. Шаарлар канча? Шаарлар 7 шаар бар. 7 шаар. Болду, башка жок. Бар башка да, шаарчалар бар да кичине. Шаарчалар жок, жалпы шаарлар бар экен, бирок 7'ден көбүрөк. 7'ден көбүрөк. Бирок мен бирок кичине деп ойлойм да алар. Кичине, кичине. Шаарча кошулат да? Ооба, бирок шаар статусу берилген экен да. Ооба. Шаарча өзүнчө. Ошондо. Дагыны. Дагыны таппай эле канча шаар бар? Канча район бар? Шобол. Район айттык го. Канча эми бир 200бү же 215бү? Мен мынаны айта албайм. Рахмат жаң.
Рахмат. Ассаламу алейкум, ага. Кыргызстанда канча район бар? Кыргызстан боюнча, ага. Аны точно билбейм. Канча шаар болсун? Шаар көлө 35-36 шаар бар. Жакындадыңыз бирок. Канча облус бар? Бизде 7 облус бар. Рахмат. Рахмат. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Атыңыз ким болот? Менин атым Адиш. А, Адиш. Адиш аба. Канчага жашка чыгып калдыңыз? 65-ке. 65-ке барып калдыңыз. Мурда эмне кызмат кылгансыз, жумуш? Эми ар кыл. Азыркы учурда Кыргызстанда канча район, канча область, канча шаар бар деген суроо. Область боюнча 7. 7. Район боюнча. Район биздин райондо айыл өкмөтү менен 14 айыл өкмөт бар ал районда. Жалпы Кыргызстандагы райондорду гана суроо. Эми мунун бар жогун эми мен кар эсип айыл өкмөттөр 1800 бирдик болуп кетет. Эл көбөйүп кетет. Райондор канча? Райондор 8. Райондор 8. Жалпы Кыргызстан боюнча. Кыргызстан бой. Шаар канча? Шаар Талас шаары, Бишкек шаары, Ош шаары, Баткен шаары, Жалал-Абад. Кызыл кыя. 8 экен. Рахмат. Рахмат жаң. Жооп толук болбой калды. Рахмат жаң. Рахмат. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Ден соолук жакшыбы? Ассаламу алейкум. Силер иш кыласыңар бул жерде? Суроо мындай болуп атат. Кыргызстанда канча район, канча область, канча шаар бар деген суроо. Кыргызстанда канча район, канча облус, канча шаар бар? Шаарбы? Өзгөн эми мамлекеттик деңгээлдеги эки шаар, чоң шаар бул Ош, Бишкек. Негизинен жалпы Кыргызстан боюнча алып барганда шаарлар көп экен. Канча шаар, канча район, канча облус бар? Жети облус бар. Жети облус бар. Канча район? Район бизде. Шаар. Тек район. Канча? 26 район. Канча шаар болсун? Точно сим келет. Куранда канча сүрө бар? Канча сүрө бар эле? Чамалап айтып көрөлүчү. Билбедим чамалаганда. Рахмат чоң жигиттер, рахмат. Саламатсызбы? Саламатсызбы чоңуз. Атыңыз ким болот? Алия. Студентка? Ооба. Канчанчы курс? Экинчи. Экинчи курс. Кесибиңиз? Архитектор. Архитектор. Суроо мындай болуп атат. Кыргызстанда канча район, канча облус, канча шаар бар деген? Кыргызстанда жалпы санынан эми примерно айтып көрөйүн. 49 район болуш керек эле, 48 же 49 тегерегинде да. Канча айыл дедизби? Канча шаар, канча облус? Шаарлардын 7 облус бар. Шаарлардын так санын билбейт ким? Көп эле го, эсептеп айтып көрөйүнбү? Каракол шаары, Куч Карата, кичи шаарчалардан Сүлүктүү шаары, өзгөнүн да шаар болуп эсептелет эле. Дагы республикалык деңгээлдеги эки чоң Ош, Бишкек. Бирок жалпы шаарлар көп экен да саны. Ошо кичи шаарчалар болуп көп да. Көп болуп кетет да. Башка суроо берейин. Куранда канча сүрө бар деген? Сүрө жалп Кыргыз Республикасынын конституциясында канча берене бар деген суроо? 9 берене бар. Кайсылар? Алардын аттарын точно билбейм. Рахмат чоңузга, жооп бергениңизге рахмат. Кыргызстанда канча район, канча облус, канча шаар бар деген суроо? Көп деле татаалуу болсо керек менимче. Сиздин оюңузча канча шаар, канча облус, канча район бар Кыргызстанда? 7 облус бар. Районго келсек чамалап айтып көрүңүзчү, канча болушу мүмкүн? Сандын айланасын да жок дегенде. Ош район боюнча эле же Ош неме боюнча эле же? Жалпы Кыргызстан боюнча канча район? 7 облус болгондон кийин 7-7ге көбөйтүрөбү? Жок, андай болбойт. 9 облус болсо керек. Район болсо керек. 9 район бар. Канча шаар болсо мүмкүн? Рахмат жаңызга. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум аба. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Атыңыз ким болот? Мамыт. Мамыт аке, убактыңыз болобу? Жок. Шашылышпы?
встречаларда. Рахмат, сенгеде, рахмат. Ассаламу алейкум. Денсаулык жакшы. Эч ким таба элек, бирок кызылат болбо. Канча район Кыргызстанда? Канча облус, канча шаар бар деген суроо. Кыргызстанда 7 област, район. Район. Кызылат болбо эч ким таба элек. Чамалап айт. Көп кодейм. Канча? 137, 216, көп. 474. Жок. Канча шаар болушу мүмкүн? 100 тегереги кодейм. 100 тегереги, рахмат. Рахмат, ийгилик, рахмат. Атыңыз ким болот? Жаркынбек. Жаркынбек, эч ким таба элек негизи бул суроону, бирок сага деле берип көрөйүн, эгер таба албасаң суроону өзгөртөбүз. Кыргызстанда канча район, канча шаар, канча облус бар деген суроо болот. 40 ашык район бар, 7 област бар. Ош, Жалат, 3 шаар болот. Башка суроо берейин да. Суроону өзгөрттүк, эч ким таба албады. Демек суроону өзгөртөбүз. Балким кийинки көрсөтүүдө берип көрөбүз, болбосо өзүңүздөр үчүн ар бир инсан кайсы жазуучунун кызыгып өзү издеп маалыматты тактаса менимче жакшыраак эсте калат. Суроо: Ажар повести кайсыл жазуучунун калемине таандык жана ал повестте эмнелер жөнүндө баяндалат деген суроо экен. Билбейткенмин. Ажар. Ажар. Билбейткен. Рахмат жок. Рахмат. Эми уят болгонго эмне? Жок, эчтеке болбойт. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Атыңыз ким болот? Калыс. Ажар повести кимдин калемине таандык? Касымалы Баялиновду. Окугансыз да? Окугам. Эмне жөнүндө баяндалат? Ажар ал баягы үркүндөгү 1916 жылдагы биздин кыргыз кыздарыбызга байланыштуу тагдырына өлүп калбадыбы эмен үстүндө. Акырында. Мүрзөнүн. Ошол. Аянычтуу тагдыр. Аянычтуу тагдыр. Биздин кыздардын ал убакта эмеси жок эле да. Баягы волясы жок эле да, эркиндиги жок эле кыздардын. Ошол убакта ошонун жаралган чыгарма. Дагы бир суроо бар, эч ким таба элек. Кыргызстанда канча район, канча облус, канча шаар бар деген? 12 област бар. 12 област бар. Канча шаар бар? Шаар. Аны билбейт. Канча район болушу мүмкүн? Район. Эми Кара Суу району Өзгөн районунун оокат. Кыргызстан боюнча. Аны да билбейм. Аны билбейсиз. Негизгиси Ажарды таптык. Бирөөсүнөн акчалай белек бар да, билесиз да шарт да. Бисмилла. Алыңыз. Бисмилла. Хоп. Барып кан? Жок окшойт. Бар экен. Ура, мындай сикип коюңуз колго. Бар экен э? Болду, мындай беребиз. Ага, акчалай белек бар экен. Биринчи жегүүчүбүз, биринчи тура жооп. Жакшы тилек болсун кыргызстандыктарга эже. Кыргызстандыктарга быйылкы жылы өлкөбүз өнүгүп, мамлекетибиз аябай алдыга кетсин. Мен ушуну каалап тилейм. Саламатсызбы эже? Токтоп коесузбу сураныч? Атыңыз ким болот? Акылай. Акылай эже, бир суроону тандайсыз. Билесиз да? Билем. Туура жооп болсо ушундай белек. Эч ким таба элек суроолордон беремби? Буга деле жооп бере бериңиз негизи. Столдун 4 бурчу бар дейт. Бир бурчун аралап салсак канча бурчу калат деген суроо. Бир бурчун? Стол. Чай ичебиз да үйдө, мондай чоң стол. 4 бурч бар. Ошонун бир бурчун аралап салдык ара менен. Канча бурч калат? 3. Эч ким таба элек суроону беремби? Кыргызстанда канча район, канча облус, канча шаар бар деген суроо. Эч ким таба элек? 7 областыбыз бар. Райондорун эсептеп көрбөдүм. Шаар. Шаар. Өзүңүзгө берилген суроо боюнча канча бурч калды? 3. Жооп турабыз, рахмат. Саламатсызбы, оңой эле суроо. Эже качып кетти. Чоң саламатсызбы?
Эже, бияка келип аттыңыз го? Кандайсыз? Оңой эле суроо. Столдун 4 бурчу бар го? Ошол 4 бурчтун 1 бурчун аралап салсак канча бурч калат? 1 бурчун аралап. Мо чай ичкен стол бар, а? 4 бурчу бар. Ошонун 1 бурчун аралап салсак канча бурч калат? 4 бурч калат да? Жок, 4 бурчтун 1 бурчун аралап салтабыз. Канча бурч калат? 3 бурч калат. Салмас беже, токтоп коюңузчу. Сураныч. Шашлыш. Шашлыш. Салмас беже, токтоп коюңузчу. Чоңгуз токтоп коюңузчу, Сураныч, Сураныч. Эме, мол, стол бар го, чай ичкен стол, ошол 4 бурчу бар го. Ошол бурчтун бирөөсүн аралап салса канча бурч калат? 4 бурчтан бирөөсүн аралап салса. Все еще 4. Все еще 4 экен. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Чай ичкен стол болот го, 4 бурчу бар, э? Ошонун бирөөсүн аралап салсак канча бурч калат? Эми үйдө стол бар да чай ичет. Ошол стол 4 бурчу бар. 4 бурчунун бирөөсүн аралап салсак канча бурч калат? Бирөөнү баягыда по диагоналу араласабы? Мындайдан араласа ошо бурчунан, бурчун чыгарып араласа. Үч эле бурч калат да. Жок, жакшылап ойлоңуз. 2 бурч кошулуп калат дейсиң да. 5 бурч болуп калабы. Ошондо канча болуп калат? Жок. 4 бурчтун бирөөсүн араласак 2 бурч кошулат да 5 болуп калат. Ошондо 5 болуп калат. Логикалык суроо болчу. Стапты. Эгерде 4 бурчтук биз чай ичкен столдун 1 бурчун араласак 3 эмес 5 бурч болуп калат экен, э? Бирөөсүн акчалай белек бар. Бисмилла, ийгиликсизге. Ошону албай эле койбойбу? Жөн эле коесузбу? Анда болбой калат да. Бирөөсүн тандашыңыз керек эми. Туура келип калса, балким акча болуп калса бересиз да. Алыңыз, колго силкейли. Бар бекен? Сизде бар бекен? Бар, бар. Бар бекен? Көрсөтүңүзчү. А, бар экен. Анын ордуна салып коесуз. Мен сизге момундай бүктөлбөгөн акча берем. Жакшы бир. Рахмат. Эркин микрофон болсун сизге. Жакшы тилегиңиз. Мына жаңы жылдын алдында баардык элибизге ден соолук каалайбыз. Тынч болсун. Мамлекетибиз өссүн, өнүксүн. Силердин дагы чыгармачылык ийгиңер чоң өркүндөй берсин. Кыргызстанда эле көрүп калабыз силерди. Силер чет мамлекетке дагы чыгып. Буюрса. Россия, Турция дегендер бар. Башкар дегендер бар. Алар дагы табылып калат. Буюрса. Рахмат чоң. Рахмат. Эже саламатсызбы? Токтоп коюңузчу Сураныч. Ака келе атат. Ассалам алейкум ака. Өзүңүз чыгып коюңуз деле суроо. Атыңыз ким болот? Умаралы. Умаралы ага, бир суроону тандаңыз эми. Исимби? Жок, мен колум бош эмес. Мына бирөөнү ала берейинби муну? Ала берем. Ала берейин, э? Өзүңүз эмне жумуш кыласыз? Жок, жөн эле жумушмун. Азыр пенсиядасызбы? Жок, пенсияга чыктым да. Али жашсыз. Бир аз жылуу алалык, ооз. Четирак. Суроону окуп коеюн. Канаты жок жалгыз чымчык эмне деп аталат дейт? Варианттар: пингвин, киви, банан дейт. Эмне дейсиз? Варианттар: канаты жок жалгыз чымчык бар экен дүйнөдө, ал эмне деп аталат дейт? Варианттар: пингвин, киви, банан. Банан чымчык эмеспи? Туурабы? Киви дагы чымчык эмес, пингвин болот да аны. Жок, жок, туура эмес. Анан кайсыныкы болушу мүмкүн? Банан чымчык эмес да, туура, жалгыз. Банан чымчык эмес, ооба. Киви дагы чымчык эмес. Пингвинчи. Пингвин канаттууга келет да? Жок. Анын канаты бар экен, ал мен айткан чымчыктын канаты жок экен. Үч варианттан да бирөөсүнө дагы туура келбей калыптыр. Жок, бирөөсүнө токтолуш керек. Жок. Мисалы киви менен пингвин чымчык неме, банан немеге кирбейт да, канатууга кирбейт да? Жок, балким канаттын аталышы ушундай болуп калышы мүмкүн да. Да, болбо. Бирөөсүнө токтолуп коюшуңуз керек. Кайсынысына? Туура жооп бар негизи үчөөнүн бирөөсүндө. Ондо киви болот. Анык банан эмес. Киви болот да. Ошондо киви болот экен. Дүйнөдө ушундай чымчык бар экен. Каалоочулар болсо интернеттен издеп көрсө болот. Сырткы түзүлүшү могул кирпи чеченге окшош болот экен, баягындай ийнелери мененчи. Бирок канаты жок экен, буту бар экен кадимкидей. Бисмилла. Бирөөсүн тандап коюңуз, акчалай белек бар да. Бирөөсүн акчалай белек бар да. Тапсаңыз сиздики, таппасаңыз жок, тапкан тапалак. Алдыңыз. Бисмилла. Бар бекен? О, акча бар экен. Ичинде туура берсин, мен сизге моундай бүктөлбөгөн акча берейин. Жакшы тилек болсун эми. Эки микрофон сизге, кыргызстандыктарга. Эми кыргызстанга жаңы жылда
елге жұртқа біріншіден тыншылық қалаймын. Мына келеатқан жаңа жылыбыз елі жұртыбызға мол болып қиыншылықтарды алып келеді. Алланың дайым жақсылықты тыншылықты алып келсін. Бардығына ел жұртқа тыншылық денсаулық болсын. Рахмат. Киви деген жұмшық бар екен. Интернеттен көріп қойыңыз, а? Рахмат. Ассаламу алейкум. Не, бүгін отырыш бар ма? Сессиялар бітті ме? Жоқ, бітті лек. Бітті лек. Бүрін тұлған күні ме? Жоқ. Не отырышында? Шылтау не? Шылтау. Шылтау Ошпының профилакториясы бар ле, ошақтағы отырған студенттер болып. Қоштаушы кешесі десек болады. Ширинде қалды. Уақытыңыз бітті тап, ошақтың қоштаушы кешесі десек болады. Бүресін таңдап қойшы. Не қылам бұларды? Бүресін таңдап, мен ішін ашып оқып беремін. Кел маған, сен бара қылмайын. Шындай. Сіз өзіңіз оқисыз ба, жай ағайсыз ба? Оқимын, оқимын. Сіз қаншан шықсыздар? Үшінші курс. Кесібіңіз? Энергетик. Бір ұшырда дүниедегі барлық адамдардың бары емне қылышады бір ұшырда? Демалышады. Жоқ, андан басқа, мысалы, кейбірі демалып екен, кейбірі сун түнде болып қалады екен, кейбірі тоқтап қалады екен, кейбірін жасалма түрде демалдырышады екен. Бірақ бір процесс тоқтамай жүреді екен барыбызда. Жүрек соққаны бар одан кейін. Кейбірін жүрегі тоқтап қалады екен. Ұқсас ле бір шул адам табиятындағы қан айланысы бар, сосында бар. Дағы. Ойланып тұрады, көріп тұрады, көрбе алғаны бар. Өң түске байланышты. Бір ұшырда барыз. Пайда бер. Рахмат, майрамды жақсы өткір алыңыздар. Рахмат жа. Салмас бәже. Қандай сатыңыз кім болады? Махаббат. Махаббат жа. Адамдардың бардығы дүйнө жүзінде бір ұшырда емне қылышады деген сұрау болтады. Бұл жағы рақсы боласын. Дүйнө жүзінде бардығы бір ұшырда. Кейбір жерде, мысалы, сағаттың... Ойғаны шат. Жоқ, бізде, мысалы, жарық болса, қайсыл бір жерде, жердің бір бөлігінде қараңғы. Ошол, бір ұшырда адамдардың бардығы емне қылышады, емнеге душар болышады. Бір процесс десек бұл. Мен азан айтылғанда мұсылман халқы сарқы бағымдат намаз. Бірақ бардық адамдар емес та. Ова да бардық емес. Бардық адамдар емне қылсақ деген. Тамақтанышы мүмкін жоқ. Кейбір ұйықтайды екен да. Емне қылсақ? Ұйықташады. Бір ұйықтаса бір ұйықтамайды. Адамдың жардан берейін. Жардан. Бәлкім адамдың өң түсіне байланышты нәрсе. Емне қылсын күн? Уақытқа байланышты нәрсе. Барыз бір ұшырда уақыт өткен сайын. Қарайбыз. Таптыңыз. Адам заттың бардығы бір ұшырда уақыт өткен сайын өзі өзі көп білінбегенменен қарып барат әткенбіз. Уақыт өт барат әткен, а? Ұшыл ұшырды мен сені көп көремді олым. Өзім мұғаліммен орыс дейді. Бір мұна жаңын жылымнасында қала айтып кетсем. Құрматы қырғызстандықтар, қырғызстан жашаушылар, жана оштуктар, Эргеш Алыкулов орто мектебин мугалимдери, коллегиям, балдарым, кыздарым, баардыгыңарды келе жаткан жаңы жылыңар менен чын дилимен куттуктайм. Жаңы жыл кирип келе жаткан 2020 жылы жакшылыктын жылы болсун. Ким не тилек кылса, тилегине, максатына жетсин. Өзүмө дүйнөдөгү эң жакшылардын жакшысын, асылдардын асылын каалайм. Силерге дагы ошону каалайм. Улум сага дагы каалайм. Рахмат. Бар болгула, бай болгула. Бирөөс тандап коюңар шарт боюнча. Кандай кылсам? Тапсаңыз сиздики, таппасаңыз жок. Бисмилла. Алыңыз бирөөнү. Тапкан тапалак эми. Билбейм да. Алдыңызбы? Бисмилла. Барып кан колго силкиңизчи. Бирмилер тартычы. Турабы ичинде. А бар экен, а? Ичинде бар экен. Акчалар бөлөк сизге. Чоң рахмат дагы. Бөлөк бербедиң бизге чык концертке? Жок, акчалай бөлөк бердиң. Мейли, тамаша. Рахмат чоң катышканыңызга, ишиңизге ийгилик. Сага да, сени биз үзбөй көрөбүз мына уулум. Постоянно апа тапкан тапалак акка кетип атат дейт мына. Сага бул. Сага. Майли. Чоң рахмат эжеке. Дал ушундай маанайда бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Экран аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар. Бизди көрсөң качпагын, албайбыз го жакалап. Ак
акылың жетсе эгер, тауып алсаң тапалам, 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 тап тап тарап тап тарап тап.